Саламатсыздарбы, урматтуу телегөрүүчүлөр. Эфирде COVID-19 илдетинин оң жана терс жактары көрсөтүүсү. Бүгүнкү эфирибиздин темасы айтып тургандай эле, бүгүн биз ушул COVID илдетинин оң жана терс жактарын эфирде талдайбыз. Андыктан биз эфирге ар кайсы тармактагы, ар кайсы кесиптеги адамдарды чакырып атабыз. Бүгүн дагы биздин эфирдин коногу өмүр бою искусство дүйнөсүндө жүрүп, өмүрүн ушул кыргыз маданиятына арнаган адамды түз эфирге чакырдык. Бул киши бүгүн биздин студиянын коногу, мен сиздерди тааныштырып өтөйүн. Кыргыз Республикасынын эл артисти, Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлыктын ээси, мындайча айтканда тирилүү легендабыз Саламат Садыкова. Саламатсызбы? Студиябызга кош келипсиз. Саламат эже, мынакей бүгүн биздин түз эфирде тек эле маданият тармагында эмес, андан башка дагы бүгүнкү күндө социалдык, саясий темалардын айдыңында, ошондой эле бүгүнкү илдет учурундагы коомубуздагы кырдаал туурасында сүйлөшүүгө. Тек эле мындайча айтканда көпчүлүк убакта сиз интервью бергенде сизге жат болгон темалар жөнүндө сөз кылалы деп турабыз. Сиз даярсызбы? Буюрса даярмын, айланайын деп. Урматтуу телегөрүүчүлөр, биз түз эфирдебиз. Ушул эле учурда биздин көрсөтүүбүздү Facebook баракчабыздан, андан сырткары дагы YouTube каналыбыздан дагы ушул эле учурда түз көрсөңүздөр болот. Саламат эже, алгачкы суроо мына ушул темабызга эле байланыштуу болсун. Өзүңүз көрүп тургандай, Кыргызстан бүгүнкү күндө оор кырдаалды башынан өткөрүүдө. Канча бир убакыттан бери биз дагы дүйнөдөгү элдер сыяктуу эле ушул илдет менен күрөшүп атабыз. Анан убакыт өткөн сайын дагы бизди сынады да эже. Ошол сыноолордун арасында биздин эл ушул илдеттен кандай жана оң жана терс жактарын ала алды деп ойлойсуз? Абдан туура олуттуу суроо. Мен ойлоп атам, ар кандай сыноолор адамзатка биринчиден албетте жараткан тарабынан жиберилсе керек деп ой толгонам да мен. Анан жараткандын жаратып койгон пенделеринин ошол азыр асманды апчып, жерди чапчып, ошондой бир ченгелинде ааламды бир ченгелдесем деген бир ошондой кылымда тоюнуп тургандар дейбизби? Ошол бийлик мансаптын башында туруп аткандар болобу экен? Ошондой ааламды бир ченгелине батырсам, сыйдырсам деген адамзаттын акылмандарынын ойлоп тапкан сыноолорубу? Айтор азырынча бул тарыхта кийин бир чындыгы чыңырып чыкса керек деген да ой келет. Ошондой бир адамзат өзү түшүндө көрбөгөн окуяларга тушуктук. Бүткүл аалам бир силкинип алды болуш керек деп ойлоймун. Анын ичинде биз кыргыз эли дагы өзүбүз карапайым жупун эл болгондуктан элибиз ушул тоолордой бекем туруп берди. Тоолордой ушул абдан бир кайратман эл экендигибизди көрсөттүк. Сууларыбыздай тунуктугубузду көрсөттүк, арулугубузду көрсөттүк деп ойлоймун. Анткени жалпысынан кыргыз эли коомчулукта кандай талап болсо ошону биргелешип аткарганга тырыштык да. Мен ошондой ойлойм да. Өтө катуу сыноолордон өтүп жатабыз. Мындай айтканда акылмандар массалык айдыңда дүйнөлүк терезеге карап кулак төшөп турдук да. Аларды айтып атпайбы? Мурдагыдай танканын кереги жок. Пушканын кереги жок. Атышып кыйналбайт азыр адамдар. Массалык маалымат айдыңдагы информационный согуш дегендей дагы неме кабарлар жетип жатат. Мен мисалы көбүнчө жанагы Кытай эли эмне деп атат, анын ичинде Америка кандай деп атканын айтып турган азыркы YouTube'ка кирсеңиз ошол эки элдин тилин билген, түшүн жоурган мындай кандай деп коебуз, мотиваторлор деп коебузбу? Кыйын тренинг сабактар болуп жатпайбы? Ошол жерлерге кулак төшөсөк алар айтып жатат. Бирөө айтат, тияктан Кытайдан чыкты деп атат. Бирөө айтат, жок. Ушундай бир маалымат көп болуп жатат да. Башаламан болуп ой жорганга да бир турганда адамдын акылы жетпей жатат. Мен өзүм жеке ушундай кээде бул оору барбы же жокпу деген ойго да такалат экенсиң да чындыгында. Сиздин оюңузча, Саламат эже, кандай гана дүйнө жүзүндө кандай гана маалыматтык күрөш болуп атабы же маалыматтардын ушунчалык көптүгү болгонуна карабай туруп, кыргыз эли бул ооруну татыктуу көтөрдү деп ойлойсуз? Абдан. Биздин элибиз татыктуу эмес, ашыкча түтүп чыдап атат. Анткени элдин арасында өтө карапайым катмарыбыз күнүмдүк нанын, күнүмдүк ошол ырыскысын, токочун көчөдөн адам бир мындай үйдөн беш кадам баскандан кийин анан ырыск алат да, туурабы? Таңдан туруп кечке чейин жанагы кетменин кармаган, чотун ошентип жери тырмаган элибиз көчөдө отуруп эптеп бир кичине бир бала чакасына
Эки нан көтөрүп келсем экен деген жанагындай бир эми азыр соода тармагына өттүк го барыбыз эле базар экономикасы деп коелук. Ошонтип үйүндө нансыз отуруп калгандарды угуп жаттык. Ошо бала чакасы менен ачка болуп барып жардам берип ток адамдар ошондой кол сунуп жатканын да көрүп жаттык. Ушул учурларда ошол сиз айткан ковиддин төрүндө да бир адамзат өзүн таанып атат да мындай айтканда. Адам өзүн да таанып анан кийин айланасына акыл калчап ошол ач менен токтун айырмасы ошол бай менен кедейдин ортосу алчаңдап турган замандын жүзүн көрүп атабыз да мындай айтканда. Саламат эжем, деги эле мына өзүңүз өмүр бою жалпы өмүрүңүздү мындайча айтканда бала кезиңизден баштап ушул искусствого, маданият дүйнөсүнө болгондо дагы кыргыздын маданиятына арнаган адамсыз да. Ошол жылдардан бери ушул маданият чөйрөсүн ысык суугуна күйүп жашап жүрөсүз. Ушул күндөрдө, бүгүнкү күндө маданияттын кандай деп ойлойсуз? Ушул маданиятка ушул кандай таасирлерин тийгизе алды? Кандай таасирленди бүгүнкү күндө ушул маданият жаатында иштеген адамдар? Эми Азамат мындай да, Конфуций айткан музыка бардыгынын төбөсү деп. А демек биздин бир дагы күнүбүз, бир дагы саатыбыз, санатыбыз музыкасыз өрүштөбөйт экен да. Ошол өңүктөн алганда билесиз да. Ошондой бир жазыксыз дүйнөнү келип туруп эле мындай булбулду капаска отургузуп койгондой болуп абалда калдык. Маданият тармагы биринчилерден бизге келип тийди бул мына күтүлбөгөн ошол карантин деген сөздү биринчи биз уктук. Мына февралдын аягында биз дайындалып жатканбыз. Марттын башында жана энелердин жаз майрамы келип кызгалдактарга барчу элек. Биз быйылкы жазда кызгалдак да көргөн жокпуз, ал эмес көчөбүзгө эркин баса албай чыкпагыла деди го. Шаарда капаста отурган үйдөгү шартты элестетип көрүңүз. А дегенде орус айткандай шоковым состояние калдык биз чындыгында. Анан чыгармачыл адамдарды ошол февралдын аягы марттын башында айтты, иш болбойт, бара бергиле үйдөн чыкпагыла деди. Мындай айткандай филармониябыздын төгөрөгүнө жолобой калып, айлап отуруп үйдө саргайып отурдук. Анан мен бир 4-5 күндө бир гана акырын басып көчөгө чыкканда коркуп баскан күндөрүбүз болду чындыгындачы. Баягы масканды так дейт, жалаң эле форма чалдар жүрүп калды көчөдө. Анан нан алганы гана чыгып аттым мен 4-5 күндө бир жумада. Мына чыгармачыл адамдар маданияттын чыгармачыл чөйрө эч ким бизден кабар деле алган жок мындай алганда. Баягы өкмөт тарабынан өнүккөн мамлекеттерди мен угуп аттым, компенсировать этип атты, компенсация айлыгынын үстүнө кандайдыр бир жардамдар да көмөк көрсөтүлүп жатты. Америкада мисалы киши башына 1200 доллардан көмөк көрсөтүлүптүр деп уктук. Ал эми компания, уюмдар болсо мекемелерге 10000 доллардан жөн эле өзүнүн эмесине почтасына жиберилип атканын угуп жатабыз. Азыр маалымат айдыңы 50 жылда эл жаңы деген сөз азыр 50 секундта угулат, туурабы? 50 мүнөттө деп коелучу. Ошон үчүн биз чыгармачыл адамдар мына азыр 3 айдан ашып 4-чү айга кетип атат. Биз дагы жөнөкөй карапайым элдин катмарына киребиз. Биз да ишсиз калдык. Биз дагы же ырдап чоор тартарыбызды билбей калдык. Ушундай абалдабыз биз азыр. Саламат эжем, жакшы ушул көйгөйлүү бүгүнкү күнүбүздө коомубуздун эң көйгөйлүү темаларына башына кирип калдыңыз. Деги эле ушул көйгөйлөрдүн баардыгынын себеби болот эмеспи? Саламат эже, анан бүгүнкү күндөгү ушул көйгөйүбүздүн эң негизги маселеси биздин өкмөттүн бүгүнкү күндө ушул илдетке президент канча убакыт айтып отурган болсо дагы даяр кирбегендиги бүгүнкү күндүн өтө чоң баягы кетирген катачылыктардын бири экени билинип калды да. Сиз ушул илдет учурунда биздин башыбызда турган адамдардын, өзгөчө ушул ишти аткарат турган чарбачыл адамдар, өкмөт башчы, анын командасынын ишине кандай баа берет элеңиз? Мен өкмөткө кичине кападар болуп калдым, эмнеге дебейсизби? Мынау бешара кыргызым туш тарапка жайылып кеткен тиричиликтин айынан нан издеп туш-тушта мына Россияда ыйлаган элибизди көрүп аттык, Түркияда ыйлап аттышты, үн салып кыргыздар уят болдук го деп аттык да. Биз го үйдө отурдук кандай болсо дагы. Анан ошол карантин жанагы ковиддин арты менен албетте ал мамлекеттер дагы өздөрүн сактап калыш үчүн иш берип аткан эл баргыла үйүңөргө жетип алгыла деп көчөгө чыгарып койгондой болду. Ошондо өкмөт убагында камсыздап баягы алар алдын ала маалымат жетти деп ойлойм да. Аларга алдын ала маалымат жетти. Демек эл аралык айдындагы аба жолдорун тез мындай айтканда элчиликтери бар Кудайга шүгүр. Ошолор менен элибизди жыйнап
келе турганын келтиргиле, келбей турганын ал акбалынан кабаралгыла деген мындай учурундагы көмөк өз элине камкордук болбой жатканын ачык айкын мына маалымат пайдыңда көрүп аттык. Ушул жагынан бир атасыз энес жетимдердей болуп элибиз ошол ар мамлекетте ыйлап тозуп турганы кичине уятта иш болду, абдан көңүлүбүз ооруп турду. Бул жагынан мен өкмөткө түшүнгөн жокмун. Бул өкмөт кандай булар уктап отурабы же насыбай чегип отурабы дегендей эле болуп калды. Ыйайланай. Мен ошол өкмөткө өзүнө ишенип, мен элди багамын, коомду алдыга сүйрөйм дегенден кийин ошол элин тыңшаш керек экен. Мына мен Аль-Фараби деген атаны көп окуп атамын жана даанышманды. Ал кишинин айтары көбүнчө ошол жетекчилик боло турган, башчы боло турган адамдарга коңгуроо кагып, баягы эле орто кылымда жазып кеткен экен. Ал эмнеге азыркы жетекчилер ошо окубайт деп таң калам да? Эгер окуса кичине элден ар кырынан бийигирээк болот эле да. Мындай чыгып жок дегенде үн катат эле го. Кээ бир учурда үн катпай коюп жатышпайбы? Мына ушул жагынан алганда өкмөтүбүз эң сыноолуу күндөрдө өз учурунда элге мындай бир камкордук өзүнүн бир немесин сүрүн көрсөтө албай кыйналып жаткандай чайналып, эл өзүнчө кыйналды, өкмөт өзүнчө жүдөп какап жана бир чачылган бир үйүндө бир сарамжалдыгы жок аялдар болот го. Ошондой бир өздөрү менен өздөрү жүдөп отурду окшойт кабинетиндечи. Элден кеч кабар алып, кеч алып келип жатышты да. Ошонун артынан мына азыр дагы уланып атат. Эртерээк эле жыйналып койчу эле элек. Биз себеби Ала тоонун төрүндө буякка барсак да аркырап дарыяда сууларыбыз ташып жатат. Мен башында ишенген жокмун. Кандай бул оору бизге жолойт? Абабыз таза э? Анан ошондо биз таза калып калганга мүмкүнчүлүгүбүз бар эле. Ошол өкмөттүн да шалаакылыгынан ушуга жеттик деп ойлойм мен. Бүгүнкү күндө да отурабыз мына. Чоң мамлекеттерге теңелбешибиз керек да. Биз тез өзүбүздүн кубаттуулугубузду көрсөтүп, экологиялык жактан кантке менен таза өлкөлөргө киребиз деп ойлойм да. Ушул жагынан алганда кичине кандай бир кайдыгерлик болуп калды. Мынакей өзүңүз эле көрүп атасыз, бүгүнкү күндө ушул кырдаалдан кырдаал күчөп, анын үстүнө дагы ошол алапайын таппай калган өкмөт бүгүнкү күндө баш аламандыкка өзүлөрүн эле баягыл элдин арасында эмес, өздөрүнүн ошол ак үйдүн, көк үйдүн ичинде ушунчалык чоң баш аламандыкка жол беришти да. Мынакей кыргыздын аябай жакшы сөзү бар, ашууда ата алмашпайт деп. Анан бүгүн көрүп атасыз, биздин өкмөт башчы кызматын таштап баса берди, аны зас келгенсип бир эле убакта биздин башка өкмөт башчыларыбыз алтындан, күмүштөн, таштан, жерден акча жасап келген болсо, бул кишиник ушундай экен, абадан акча жасагандыгы жөнүндө маалыматтар чыга баштады. Сиздин өзүңүздүн ушул жеке пикириңиз бүгүнкү ушул биздин башыбызга келген өкмөт башчынын, деги эле азыркы өкмөт башчыбыз кетип калган өкмөт башчыга кандай баа бересиз жашоодо? Мына ушул кыйын күндөрдө кыргызды таштап кеткендиги үчүн. Эми мына биздин уулуй бабаларыбыз айтып тур да. Жакшы адамдын белгиси кожою кызыр сыяктуу. Кыйналган күнүн кол сунат, жартынанын тең бөлөт, пейилин эзел тар кылбайт деп. Ушул сыпаттама ошол бийликте жүргөндөргө түздөн түз биринчи кезекте тиешелүү. Себеби ошол адамдар жогору жакты карап түзөлөт да коом. Жогору жактагылар уктап отурса, же ал жакта оокат бөлүшүп атабы, ой деген күлүк да. Элди карабай анан эмне иш кылып атат деген ой кетет экен. Айланайындар, баарыңыздарды эле сыйлайбыз. Бирок ошо сиз айткандай өкмөтүбүз кийинки мезгилде баягы албетте тарых керек, албетте өткөндөрдү эстешибиз керек. Жалаң өлгөндөрдү тойлоп, анан тирүүлөрдү жайлап коюп отура бербеш керек да. Адамдын бул Кудай Тааланын жараткандарынын жандыктарынын ичинен адамзаттын, адам баласынын руху эң күчтүү, эң алмаздай бекем болот экен. Эми ошол алмаздай бекем элибиздин сабырын ойной бергенде болбойт да. Ошол сабыры, парасат, пазилети бийик элибизди ого бешиптер алаканга салып, кулпуртуп, ар кандай кырдаалдан өрүштөтүп сүйрөп кетсе, мына бул өкмөт деп айтсак болот эле. Анан ошондой акылман, даанышман элдин төрүнө келип, мындай дөбөдөн карап анан көрмөксөң болуп эт жеп отурганда бул убал болот да. Өзүнө да убал. Убакыт, мезгил деген бул турбайт экен да. Бүгүнкү азыркы болду. Тарыхта каласыңбы, жаныңды үрө, туурабы? Илгеркилер айткан: арым жанымдын курманы, жаным малым жанымдын курманы, арым жанымдын курманы деген. Мындай ар намыс үчүн
canım bülögün ilgerkiler. Азыркылар төбөлдөрүбүз андай болбой жатат, чынын айтыш керек. Кара курсактын кулу болуп калышты. Байлык деген каяка сүйрөп кетип атканын көрүп туруп, көздөрүн чел басып жатат. Эми бул байлык болгон жерде баля болот турбайбы? Аны да болуш керек, анын кыраты менен, жакшынакай бир колу менен алып, бир колу менен бияка сонуп чачып жүргөн жерде анан кийин жарашат турбайбы? Ага дагы моюнсунбай жатышат. Иши кылса тоюнбай жатышат да. Анан өздөрү тоюп туруп тоюнбай жаткан жерде анан акыл ойнойбу? Акыл бул акыл деген нерсе мына көкүрөктө кичине жарык бар жерде иштейт экен да. Ошо өздөрү акылдарынан арабек болуп жатабы деп ойлойм өкмөтүбүз. Şunday ahvalga gelip kaldık. Salamat şey, uşul yerden dağı mına, bir oy gelip de mına, baylık jönünde söz kılıp kaldınız. Degele biz özübüz bayağıl emi temtengde putuna turup kelatkan ülkelerdin katarına girebiz de. Baylığıbız jok başkalarga teŋelip turgan. Özübüz de çakan kichinekey mamleket biz, kichinekey el biz. Birok dünyada uşul bay adamdar köp. Болгондо да ушунчалык дүйнөлүк аренада башка дүйнөдөгү эң чоң мамлекеттеги бай бизнесмен адамдар менен тең тейлеше турган байлыгы бар адамдар көп экен да биздечи. Алардын көпчүлүгү көп жылдардан мамлекеттик кызматтарда отурган адамдар экен. Анан азыркы убакта мындай ушул коомдо социалдык тармактарда көтөрүлүп атпайбы өзүңүз көрүп атасыз ушул биздин Кыргызстандын сырткы карызын ушул мамлекеттин эсебинен байыгандар жемкорлук менен өзүнүн байлыгын чогулткандардын баардыгы төлөп берсин деген ушулга кошуласызбы? Кошулам. Сөзсүз түрдө. Бул жерде бир эле кишини күнөөлөй бергенде же бир эки кишиден айып издеп каралап, мына өзүбүздүн биздин саясатчыларыбыз башынан туура эмес жолго түштү деп ой жоруп калам кээде отуруп алып. Элди ынтымакка чакыргандан мурун адегенде адам өзүн ынтымакка түздөш керек да. А ошол жетекчилерибиз ынтымагы жок экенин 30 жылдын ичинде көрүп атпайбызбы? Улам бирөөсүн өздөрү шылдыңдап, жаман жорук, жаман жосундарын көрсөтүп жатышат. Бул бир жакшы элдин нускасы эмес бул. Бул өтө уят. Себеби мындай карап отурсаңыз, бизден эмне деген даанышмандар чыккан эле улут экенбиз. Казынанын улуту экенбиз. Кантип анан ошондой бир эми Арстанбек Буйлаштан бери карай айтканда токтогул атабыз, жеңги жок атабыз, барып аталарыбыз эми санаттарын сай медирип бизге чейин эле ошол акты караны айтып кеткен экен, ошо жолуңан адашпа деген сыяктуу да эми баягы. Ошону айрымдары ичинде билбейт деп айтышка мүмкүн эмес, билгендери да бар, акылмандары. Булар башы бирикпей жатпайбы? Мисалы, саясий өрүштө мен күтүп келе жатам да, качандыр бир кемчиликти моюнга алып туруп, бир ынтымакка келишсе экен деп жакшы жагына күттүм. Мына азыркы бийликте отурган Сооронбай Шарипович келгенде мындай көрүнүшүнөн сыртынан калбаат, бир салабаттуу, сабырлуу инсан көрүндү көзүмө. Мен ушул кишини ойлодум. Адегенде чөйрөсүнөн көбүн бир кечиримдүүлүктүн жолун көрсөтүп туруп, баарын бир жакшы бир ынтымактын жолуна салабы деп күттүм да. Балким ал кишинин дагы вазирлери, бухаралары ал кишиге андай ой жорганга мүмкүндүк бербей жаткандыр. Себеби мына мен деле мисалы айланы төгөрөгүмө ишенем да. Анан ойлоп калам, бул падышалар деле бир кээде ошондой бир жалгызсырайбы деп ойлоп калдым да. Анан мурунку Атамбаевибиз болсо элди сыйлабай, жерди сыйлабай өзүнөн кетип, оозунан агыт карит чыгып кетти. Элим деген падыша адегенде сөздү абайлаш керек экен да. Кандай болгон күндө дагычы, мен ал киши жаман же бул киши жаман деп айтпаймын. Бирок биринчи сөз өлтүрөт, сөз адамды өстүрөт, сөз улуу деп атат. Ошол келген биздин азыркы жетекчилерибиз ушуга көп көңүл бөлбөй жатат. Руханий дүйнөгө көңүл бөлбөй жатат. Руханий жаңырууга келип такалдык биз азыр. Биз ким болбойлук, кайсы элдин кеңешин укпайлык отуруп алып мүмкүн эми элдин ичинен угасың, тиякты карап отурат, биякты угуп отурат деп. Бирок өзүнүн, элинин адегенде тил экен да. Тилден кийин эл экен, анан барып мекен экен. Тилиң өксүк болсо, элиң жарды болуп, мусапыр болуп турса, каяктагы мекен, мекендин бел куруп бошошуп туруп атпайбы? Ошон үчүн мекендин ырын ырдоодон мурун ошонун мекендин төгөрөгүндө ким жүрөт? Тетиякта жайытында жылкы кайтарып жүргөнүнөн баштап туруп, баарын ичинен мыктысын жыйнап келип, азыр ушул учурда мына өлкө башындагылар адегенде элди сыйлаш керек эле, адегенде дилибизге, тилибизге басым жасаш керек эле. Мына казактар азыр күн сайын какшап атат. Биз жоголуп кетебиз. Тилибизди байыталык. Тилибиздин сапасын көтөрөйүк. Какшап атат. Абайды таанайык. Абайды таанысак өзүбүздү табабыз. Абай атамыздын ар бир сөзүн
Koldoruna çırak kılıp kötörüp atışak bular. Kongruğunu katuu kagıp atışak da. Eç birbirinden korkpoytur. Biz emne kılıp atabız? Biz jeñi joktu da tanıbaybız. Biz barpının dili tanıbaybız. Bir kaysı bir jılı mındай bir jasalma koyunda toy berip koygondurbuz mayramdap. Бирок ошол дил мыкты болмоюнча мындай айтканда канчалык руху күчтүү эл болбосун, ал эл эл тозок деп коёт карабаса. Жери тозок деп коёт экен. Ошо мына шекеде мен өтө капа болуп калдым азыркы ушул учурда сабырым түгөнүп. Мына баткенде бир чал кемпирдин үйүн өрттөп салбадыбы? Айланай. А эмне деген жакшылык? Биз ушундай жакшынакай баарына суубузду берип турган кошуна колоңдун бардыгын суунун башында турабыз го. Ушундай кенемпейлибиз менен биз буга жеткирбешибиз керек эле. Демек биздин ошол жана сиз башынан бери айтып аткан өкмөтүбүздүн осолдугунан, саясатыбыздын ошондой бечелдигинен ким көрүнгөн бизге ташыргытып, бала бакырабыз жазыксыз ок жеп, кээде жарадар болуп атат, кээ бири өлүп калып атат. Бул өтө жакшы иш эмес. Муну ошол жанагы чал кемпирдин үйү өрттөнгөндө ошол жерге биздин мыктымын деген мамлекет башчылары барып туруш керек болчу. Биздин элибизге кандай эмнеге сен деп бир күндүн ичинде жанагы чепти таш коргондо тургузуп койсо да болот, э? Мен ушундай деп ойлойм да. Эмнеге биз али кечеле биз ушул бөлөк элдердин коргонуп эле ыйлап эле коркуп эле анан кайра тамын кайра ал чал кемпирдин үйүн салганына бир 3 жыл болгон экен өзү. Дагы рахмат ошолордун кайраты күчтүү адамдар экен. Кичине бир балага учу салгандай бир жардамдарын көрсөтүп, өздөрүн пиарлап баргандарга чыгып жооп берип атат. Өтө жакшы эмес абалдабыз да кыскасы. Эже ушул эле сөзүңүздү улай бир эле биздин бүгүнкү күндө өкмөттөгү чек арабыздагы акыбал эмес, аны менен кошо деле ушул илдет учурунда өзүбүздүн ички адамдарыбыздын дагы жан дүйнөсүндө дагы бир кандайдыр бир башкача адамдардын жүрөгүн ренжитет турган бир биздин кыялдарыбыз, бизде жоруктарыбыз пайда болгонун да көрүп атасыз да. Мына кече жакында эле көрдүңүз ушул жакынкы эле Сузак жергесинде мойнуна дөңгөлөктү байлап алып ушул аял затын сабап урган, кордук көрсөткөн адам бүт социалдык тармактарга таркады. Деги эле ошону көрүп отуруп, сизде өзүңүздө кандай пикир? Биздин коомубуздагы бүгүн эркектер менен аялдардын орду кандай болуп калды деген бир өзүңүздө ой болуп атат. Абдан жүрөк тилинде ошондо. Бул эркек менен аялдын ортосундагы коомдогу орду бизде жакшы абалда. Бирок ошого карабай мынабы акыркы соңку жылдардагы мамлекеттин башында турган адамдардын тез-тез алмашып, тез-тез бирин жамандап, бир-бирин кууп, кубалап, бирин-бири жарга түртүп жаткандын кесепетинен келип туруп, биздин улуу кыргыз элинин касиеттеринин өксүп, жетимсиреп, ошондой бир мыйзамсыз кылгандыгынын кесепетинен барып туруп, ушуга жетип атат. Себеби азыр жашыруун эмес, биздин Орто Азияда эле жалпы ошонун ичинде кыргыз элинин арасын аралап жүргөн сырткы ар кандай мындай айтканда өзүңдүн арыстандарыңды коркутсаң бөлөк элдин иттеринин таламанына каласың деген жакшы сөз бар. Ошон үчүн ар кандай секталар пайда болду, ар кандай билимсиз диндарлар пайда болду. Кудай билет кайсы агымдар бизди аралап жүрөт, туурабы? Алардын ниети көбү ушул элдин ушундай көркөм жаннаттай болгон жерин басып алсам деген мүдөөсү жок эмес деп ким айта алат? Биз азыр билимдүү коомдо жашап жатабыз. Ал сырттан келип аткан элдер кээде инвестор келсин, макул биздин тияк баягыбыз өнүксүн, бирок ошо адамзаттын руханий дүйнөсү жардыланып кеткендиктен аял затын корутуп жанагы эркек таналар үйдө жатып жан баккан аз келгенсип, ошол үйүндөгү аялды кандай малды да андай урбайт го дейм. Убал болду жанагы аялга, ал таяк жей берип бүтүп калган окшойт байкуш. Дың деген үнү да чыкпайт. Мен таң калдым, айланай, бул тирүүбү же кандай? Эми кайра айтып атышат, чала була көп кире бербейм бирөөнүн бараган караганга. Кайра арызын кайра алып алыптыр. Бул деген эмне? Ура берсин, боло берет деген сөзбү? Андай эркектер жөн эле алып чыгып асыш керек. Асып коюш керек болчу, мыйзам болсо. Мыйзам жок. Өкмөт өзүнүн акыбалын өзү жанатып, сиз айткандай ат алмаштырып отурса, анан катынын урмактуун өлтүрүп койсун деген абалга жетпедиби? Бул жакшы эмес. Бул өттө азыр улуттук трагедиянын жеткен чеги да. Мындан ашырбашыбыз керек.
Саламатчы. Эми сиздин өзүңүзгө дагы айтып келсек деп атам, саясий темаларда сүйлөшүп калдык. Эми ушул илдет учурунда сиз өзүңүз кандай күндөрдү өткөрдүңүз? Ичиңизде чыгармачылыгыңызга тоскоолдуктар болдубу? Же чыгармачылыкты бир өркүндөтүп жибердиңизби? Жаңы ойлор, жаңы пикирлер, жаңы кадамдар пайда болдубу сизде деп атам да? Рахмат, Азамат. Чындыгында Алла Таала өзү пендесин жаратканда, жарык дүйнөгө жаратканда айтат экен. Мына мен сени ушундай сулуу адамга жараттым. А бирок анын ою бар, кыры бар, ысык суугу бар. Ошого түтсөң, алышсаң, күрөш алсаң, жашай бер пендем деп жаратат экен да. Ал ошо сыноолорду бергенде пендеси кыйналсын эмес, чийир алсын деп берет экен. Ошондуктан мен ошол акылман элимдин ичиндеги бир көз жаштай бир тамчыдай кичинекей бир элим деп жүргөн кыргыздын жаман сербеген кызымын. Элдин батасы менен этегим толуп араңыздарда жүргөн кезим. Ошондуктан чыгармачыл адамдын биринчи вазифасы ал өзүн өзү толуктап, өзүнүн өзүнүн кемчилигин кайра ошол моюнга алып, мындай айтканда, бөксөсүн билбейтимин, билбейт экенмин деген адаммын. Карантинде алгачкы бир 2 жумада мен да абдан кыйын кырдаалда болдум. Мындай ой сана деген адамды өтө бүшүркөтүп коёт экен. Үйдө жатып чарчагандан көрө жүгүрүп жүрүп чарчаган жакшы экен Азамат. Мен ушуну туйдум. Үйдө жатып ооруксам болуп калдым. Турсам жыгылып кала турган акыбалдарга келип аттым мынтип. Көрсө мен көп ойду жүктөп алып турдум. Биринчиден күн менен түндү алмаштырдым. Уктабай калдым. Санаа чегип калдым да. Анан кой, бул болбойт окшойт деп анан кийин баягы кичине окумалар акчаны элем аякты окуп, буякты окуп, үйдөгү китептерди буяка коюп туруп анан буяка кирип Google'дан издеп отурсам биздин илимпоздорубуз көп болгону менен бир нерсени байкадым. Бизде академиктер, илимпоздор көп болгону менен мына улуу классиктерибизди көп которо бербептир. Ошондуктан да мен мына казак туугандарга көп кирем. Алар Аль-Фарабини аябай которуптур. Жана бактылуу кала, бактка карай жол деген толуп аткан трактаттарын озго салып которуп коюптур. Анан ошо орто кылымдагы ошол Аристотелден кийинки ааламдагы экинчи даанышман, акылман болгон Аль-Фарабини казып окуп баштадым. Албетте аягына чыга элекмин азыр. Мындай айтканда өзүмдү илимденип, дагы бир көзүм ачылып, мен көрсө ырдап эле жүрө бериптирмин. Баягы музыкалык океанда, өнөр дүйнөсүндө бир чети убакыт жетишпейт да адамга. Анан кийин жакшы иштеп, жакшы келатам деп ойлогонум менен кызарыма айтып калдым. Мен убакыттын баарын кетириптирмин. Адам көп нерсени үйрөнүш керек. Мисалы, Аль-Фараби атабыз, бабабыз ошо 70 тил билген экен. Биз эми тил билбесек деле, бирок ошол 70 кырлуу адамдардын көрсөткөн жолун, насыятын биле жүрүшүбүз керек экен деген ойго келдим. Анан ошентип көп бир мынабы азыр тренинг сабактар чыкпадыбы? Мыкты тренингдерди угуп атам азыр мен YouTube'та. Бош болсом эле угамын. Түнү жатарда да угам, эрте менен тура калып да угамын. Ошондой болуп шугулданып турган учурум. Бул карантиндин пайдасы мага убакыт деген нерсенин маанисин түшүндүрдү. Көрсө жаштык кезим болсочу, атаганат бир 20 жыл артта көрүп тил билишибиз керек экен. Муну өзүм эске алдым дагы, мына балдарыбызды окуталы. Азыр кандай заман келатат биз билбейбиз, туурабы? Балдарыбыз жок дегенде 4-5 тил билиш керек. Руханий дүйнөнү, терең тарыхты билишибиз керек экен. Мына ушуну түшүндүм мен. Саламат ишем. Мына ушул учурда эле мен дагы ушул илим издеп, болбосо кичине мындай бир өзүмдүн кесибимде дагы бир оордумду билет тургандай адам болоюн деп бир сырттарда көп жүрүп калам да. Анан ошол убакта эле мени менен курсташ, башка дүйнөнүн башка бир чыйырындагы көп адамдар менен жолугуп калам. Анан ошолордун арасынан эң кызыгы бир ушул чет өлкөлүк жаран сиздин ырыңызды көрсөтүп мага ушул ушундай талантыңар бар экен укмуш, бул киши дүйнөнүн бир да сахнасы калбаса керек ырдабаган кандай бактылуу киши Виват Саламат деген бир эмеңизден үзүндүн ушундай кылып көрсөтүп калды. Анан мен айттым, ооба, бул эже биздин кыргыз элинин сыймыгы, бул кишиде кайталангыз үн берилген, кайталангыз талант берилген деп айтып калдым да. Анан ушул суроону өзүңүздөн, ошол менин бир курсташтарымдын суроосу да, чет өлкөлүк курсташтарым, дүйнөнүн өзү кайсы сахналарында ырдагансыз? Анан сиз ырдабай ушул сиз ушул эңсеген кайсыл сахна калды? Эми мынабу мени Америкадагы фолк продакшн компаниясына
Arkulu Mark Humphrey деген адам 95-чи жылы, 1995-чи жылы сиз айткандай Жапон өлкөсүндө урдаган үнүмдү угуп калып, бул кандай үн? Бул эмне деген эл? Барып көрөйүнчү деп атайын издеп келип, ошол көп жылдары 2 жыл, 3 жыл өткөрүп келип, мен жөнүндө Эдит Пиафка теңеп, дүйнөдөгү атактуу 3 аялдын катарына мени коюп, мындай айтканда өз улутун тааныткан Орто Азиядан чыккан ырчы деп, ошол Дива Саламат деп The Voice of Kyrgyzstan деген Кыргызстандын үнү деген жыйнагымда Америкадан чыкты. Лос-Анжелестин музыкалык дүкөнүндө сатылганын. Мына кече жакында эле эмейлим кат келди. Ал киши азыр карып калды да Марк Хамфире. Ошол кишиге Ирландиядагы жаш азыркы өзүнүн элинде атагы чыгып турган ырчы мага ашык болуптур. Кыз бала. Жаш ырчы звезда экен. Ал жазыптыр ушул Марк Хамфиреге. Мен ушул аялдын үнүнө аябай ашыкмын. Ушул мастердин ушундай жыйнагын алгым келет. Каяктан аламын деп. Мындай мисалдар көп, Азамат. Мен кыргыздын армансыз ырчысымын. Өнөр дүйнөсүнө адашпай келгендигиме Кудайга тобо шүгүр. Өзүмдүн жеке кызыкчылыктарымдын бардыгын бир учурда мындай тобокелге салып туруп аттанган аялмын мен. Эки баланы эки жагыма алып туруп, күндөрүм болгон мына жагыма алып туруп, түнү элдик театрда иштегенде экөө уктап калат эле ушундай келип үйгө, балдар жардам берип үйгө түшүп, ушинтип жүрүп, эки кызды үйгө камап жүрүп, не бир жаштык кезде күндөр өтөт экен го. Ошонтип жүрүп, мына кыздарым кыяга конуп, өздөрү мен кандай бакыт тилесем ошондой Кудай Таалам кыздарыма бакыт берди. Ал эми менин бактым ошол балдарымдын бактысы. Элимдин мына амандыгы, кыргыз жерибиздин тынччылыгы деп эсептеймин. Дүйнөнүн көп мыкты өлкөлөрүнүн сахнасында ырдадым. Жапон өлкөсүндө көп айлап жүрдүм. Корея мамлекети дүйнө чебери деген сертификат берди мага. Европада концертим болду, атайын жеке концертим болду. 8 концертимди жасадым. Москвадан продюсер аял Людмила Дмитриева деген аял таап алып. Ошол эле мезгилде араб өлкөлөрүнүн көп мамлекеттеринде Опера Хаус театрында Омандан баштап туруп, тетиги Катарда, Салалада, Алжирде ырдаган кишимин мен. Араб өлкөлөрүнө концертимди жасаган адам Арабиянын 2 атактуу ырчысы бар. Культум деген, Фейруз деген атактуу ырчылары бар. Ал Фейрузга Ливандын энеси деген даража беришкен. Эли сүйүп сыйлаган ырчылардан да. Мени ошолордун катарына коюп Карим Секкар деген Лондондо Organic Music'тин мындай айтканда өзүңүздөргө окшогон чыгаан журналист музыка изилдөөчүлөрдүн мындай назарынан өткөн ырчымын. Кудайга тоба. Мен ойлоймун, мен бүткүл өзүмдүн акыл парасатымды, кайратымды, жигеримди элиме, мекениме арнап эмгегимди аянбай келе жаткан кишимин. Артыбызда жаштар турат, улайт деп ойлоймун. Саламат же, сиздин эмгегиңизди мен ойлойм, бүткүл кыргыз эли сизди тааныган. Бир эле биздин кыргыз эли эмес, коңшу өлкөдөгү биздин тууган элдерибиздин баардыгы сиздин бүгүнкү күндө талантыңызды сыйлайт, урматтайт. Өзгөчө мен жакында эле баягы кайчылаш жылдар өткөндө Кремльдеги сиздин ырдап атканыңызды угуп, бир эле кыргыз эли эмес, мен ал жерде өзбек улутундагылар, казак улутундагылар ушунчалык сыймыктануу менен этегинде социалдык тармактарда жазып атканы менен кандай талант, мына карачы, Кремльдин жүзүн ачып жаркылдатып турат деп жазып атканын көрүп мен аябай сүйүндүм да. Мен да сизге бүгүн мүмкүнчүлүктөн пайдаланып мындай комплимент айтып калайын дедим. Анан эми жалпы теле көрүүчүлөр дагы биздин ушундай куттуу студиябызда сиздин бир жакшырыңыздан бирди тартуулап берсеңиз. Жакшы болот, айланайындар. Эми мынабу сиз баштаган тема COVID-19'дун шамалынан. Ушул COVID-19'га арнап жазылган ырбы. Ошол күндөрдү катуу түйшөлгөндүгү мен өзүнөн өзү бир аякта окуп, биякта окуп отурганан казактын акындарын көп окуймун. Акберен Элгезек деген керемет шумдук таланттуу акынды таап алып, карасам ал да мени окшоп толгонуп ооруп отурган окшойт. Сыйынуу деген ал өзү казакча минажат деп коюшат экен. Анан мен өзүм кыргызчага которуп сыйынуу деп чыгарма жаралып калды. Огону мага таандык. Уруксат берсеңиз мен ошону ошол бүгүнкү акыбалыбызга ушу карантиндеги отурган жагдайга арнап ырдадым. Кыргыз элим аман болсун деп ошону ырдап коеюн э. Жаңы чыгарма болгон үчүн мен албетте али көкүрөккө түнөт элекмин. Урматтуу теле көрүүчүлөр, өзүңүздөр уккандай бүгүн биздин легендарлуу ырчыбыз Саламат Садыковадан жаңы ырдын бет ачары бүгүнкү көрсөтүүдө биринчи жолу угасыздар.
кенжерим аман тоолор аман аман жүрсүн досторум касымда аман адам түгүл чөк менин жандыктардан кыйналган сизген ормаган көңүлүм бар эч кимге тарылбаган Aman bolsun jat adam borumdaman Adam tügüldü jok bul asmandan Jıldız tümün kulasa ormağan Adam tügüldü jok bul asmandan Jıldız ıldı kulasa ormağan Çarçasanda kuvattu dovuldardan Jandardan bir mezgil şuldağan Barına da meyleli naristenin Ilap dursa gözdür ormağan Barına da meyleli naristenin Aşıp durgan gözdür ormağan Talam aman turs eken bağım aman Kalam aman turs eken ayıl aman Adamdın ölgünün uğup kalu Özüm ölüp kalgandan ormağan Bir adamdın ötkönün uğup kalu Özüm ölüp kalçuday ormağan Öt adam kan şapat kuyumdardan Elim aman bol seken üyüm aman Uşul sulu alamdı sakta kudaya Uşul bolsun bir üçü sıyın alan Uşul sulu düğününü sakta kudaya Kencerim aman, elim aman. Çok rahmat, salamat ejem. Siz dağı en negizgisi siz talantıңыз менен, үнүңүз менен, ден соолугуңуз чың болуп, кыргыз элинин маңдайында дайыма бар болуңуз ejem. Эми ушул эле ырыңызды улай сизге суроо бергим келип атат. Өзүңүз байкагандай ушул илдет учурунда биздин кыргыздын көптөгөн таланттуу инсандары бул дүйнө менен кош айтышып кетти. Кыргыздын баягы жүрөгүн оорутуп баарыбызды бир ушундай бир ойго салып кетти да. Ушул залкар адамдар, өзүнүн чыгармачылыгын сүйгөн адамдардын арасында кээ бири жаш кетти. Мына ушуларга карап отуруп сизде кандай ойлор келип атат? Эми өзгөчө мына чыгармачыл адамдар айттым го сизге. Биринчилерден театрлар жабылып, филармония, маданият тармагы мындай айтканда капаста муунгандай, жипсиз муунуп калгандай болдук да. Бизден эч ким деле кабар алып мен уккан жокмун өкмөт. Мисалы башка тармакта жөнөкөй пенделер ыйласа да жарашат экен, жокту айтса да жарашат экен. Ал эми мына чыгармачыл чөйрө мына ошонун ичине сиздер деле киресиздер.
Биз бир деме айтсак жарашпайт экен. Бизди элдин алдына чыкканда мессиябыз, вазифабыз жакшынакай болуп, үйдө ачка отурсак да жаркырап чыгабыз да. Анан бизди ойлойт экен, булар ушундай 24 саат эле ушундай асмандан май тамып турат деп. Андай эмес да. Өкмөтүңдүн акыбалы теги болсо, сенин акыбалыңды эч ким сурабаса, жанагы жаш өтүп кеткен азаматтарды мен биринчи кезекте ойлодум. Алар моралдык жактан таланттуу адамдар назик болот. Наристедей болуп өмүр сүрөбүз биз. Өлөр өлгөнчө. Мисалы мен 100'ге барамынбы, 90'ға барамынбы, мен өлгөнчө бала сыяктуу дүйнөнү арулап, кандай ойлонуп кызмат кылсак, биздин жан дүйнөбүз ушундай болот да. Тез сынабыз биз. Анан бизди ошол жаш балдар өлгөндө ойлодум. Алар ошол тынчылып кеттиби? Алардын акыбалын бирин эки баягы дос жары жүгүрүп барып, ау деп кичине мындай эмоцияны чыгарып, бакырып күлүп алса болот эле дегендей. Андай жагдай болмоду да шаарда дагы. Бирөө артык баш бирөөнүн үйүнө кире албай жатса, ошондой төгүлүп, агылып, ак көгүбүздү айта албагандыктан да тумчугу отуруп эртеге кетип калды деген ойго келдим да мен өзүмчү. Себеби бул адам туруштук бериш кыйын экен да. Чыгармачыл адамдар дайым элдин мизинде, назарында, көзүндө жүрөбүз. Кээде чындыкты айтып жүргөн мына эл мирбегибизди алалы. Бул өзү акыйкат бирөө болот, чындык көп болот дейт экен. Акыйкаттын изинде жүргөн адам кылычтын мизинде жүргөндөй болот экен. Кээде элибиз үчүн, жерибиз үчүн биз акты көктү туура айтып коюшубуз мүмкүн. А бизге угулбай, көрүлбөй туруп, бирөөлөр бизге мындай бир задакасы тийип калышы мүмкүн, бизди сындырып коюшу мүмкүн. Ошол эле өзүңдүн чөйрөңдөгү адамдар, эл эмес, өзүңдүн чөйрөңдөгү. Жетекчинин жаман көз карашы деле өлүмгө чейин алып барып коет керек болсо. Мына ошондой моралдык жактан чыгармачыл адамдар сынып турган учурубуз карантинде. Чындап келгенде да, биз да элдин арасында болушубуз керек да. Жана элдер базарга чыккысы келип аткандай, биз да ошондой элдин назарында жаркырап туруп, кызматыбызды өтөгүбүз келет. Мына ушул жагынан алганда өтө адам биздин коом Кыргызстан, кыргыз эли бир багына келген мыкты-мыкты азаматтарыбызды алдырып ийдик ажалга. Бул адам адамды сүйгүлө, адам киши кишини кастарлагыла деген коңгуроо бул. Бул кыргыздар жөн эле өлгөндөн кийин барып ошол баталуу жерде да көрүнүп, койкоңдошуп минтип кээ бир айрым өлгөн жерге барып көрүнгөндөн көрө ошонун адамдын тирүүсүндө кадырына жетели. Сыйлайлы. Бул киши деген ушундай бир дүйнөгө бир келет экенбиз го. Ата эне бөпөлөп мындай тарбиялап элдин төрүнө салып берет экен. Мындай айтканда элиңди бак, жериңди бак деп баарыбыз жүрөбүз элим жерим деп. Бирок ошого жараша сыйлуу бололук. Майлуу сүттүү болуп мындай бири бирибизге жылуу саламыбызды чын эле жүрөгүбүздөн айтып дегендей ошол эле чын ойнектерибиз өзүбүздүн. Килтиңдешип кабинеттен отурганда чыкканда атым эле мындай жасалма азыр пиарщиктер көбөйүп баратат. Андай болбош керек. Чындап ошол назар салып кандай отурасыздар деп андай мынау карантиндин учурунда мен өзүм жеке ушул даражага жеткен кудайга шүгүрлөрдүн катарында жүргөн. Эч ким менден акыбалым сураган жок айланайын. Мен өзүм эле мындай жайлоолорду көрүп, тоолорду көрүп кичине дымак, дем жыйнап атам. Анткени эл аман турса бизде болорбуз деген жакшы. Саламат же, ушул жанагы суроону берип калганымда себеби бир оңтойлуу себеби бар да. Көпчүлүк убакыт эле ушул өзүңүз дагы айтып калдыңыз, таланттуу адамдар элдин алдында болуш керек. Анан сиздердин жүрөгүңүздөр менен мындайча айтканда коомдогу эмне болуп аткан болсо, ошонун баардыгы жүрөгүңүздөр менен өтөт да. Бирок ошол эле учурда ушул маданияттагы таланттуу адамдар, өзгөчө таланты бар адамдарды баягы кысып койгондо, бир кандайдыр бир рамканын ичине салып койгон учурда, чыгармачылыгына чектөө коюп койгон учурда өтө катуу сынып, бул жашоодон баягы өздөрүн тартып, ошондон катуу сынып калышат. Анан ошонун арты бүгүнкүдөй, баягынкүдөй жыйынтыктарды берди деген ойлорду айтып жүрүшөт да. Сиз буга кошуласызбы? Андай да болду. Себеби мен бир нерсени айтат элем айланайындар. Но чыныгы келечектүү, мыкты тамыры мынау Элмирбек сыяктуу таланттарды саясий лидерлер мындай өзүнүн пайдасына жетелебеш керек да. Ушуну туура түшүнүңүздөр. Өлгөндөн кийин чыкты го кээ бирлер койкоңдоп башын көрсөтүп, ал менин партиямда болчу, мени менен болчу, мени менен таңда саламдашып турат эле деди. Мейли боло берсин, бирок билбейм. Биз саясатчылардан орунда талашпайбыз, алардан кадырсый деле талашпайбыз. Алла ошолор коргоп калыш керек эле да ошолор. Эгер таңда саламдашып турган болсо, ошол чыгармачыл адамдын эби менен, орду менен алып жүрүш керек. Маданиятка азыр мындай утурумдук мамиле болуп калды да. Чыгармачыл адамдарды бир жүз катар эле пайдаланып, анан иш бүткөндөн кийин баягы. Илгери бир жакшы макал бар эле. Эшеги лайдан өткөнчө дегендей.
Çarmaçıl adamlarga anday mamile kılbaş kerek de. Kay jerde bolso dagı çın ele elden biri jakşı töründö mana ilgeri sayzunun ağında çınığı çarmaçıl adamdardı. Mamleket başçısı özü tandap tatıktuuların özü parlamentke alıp barıp orun berip e mana büyü saray ejeleri biz Эстебес агайыбыз кече күнкөлө парламентте депутат болду го. А мына ошондой кийинки мезгилде 30 жыл эгемендүүлүктө маданият такыр забартом калды да мындай айтканда. Ал чындап мамлекет өнөр адамдарын кастарлаганда гана анан кийин а дагы экинчи жагы бар медалдын чыгармачыл адамдар дагы өздөрүн бага билиш керек. Мен ушул суроого көп такалдым. Жаш болобузбу? Баары бир элдин ортосунда жүрөт го, ачка калган жок, айланайын. Ошон үчүн биз өзүбүз дагы болор болбоско сына бербей. Мен өзүмдүн тажрыйбамда мени деле күнүгө келип бирөө оозума сармай салып аткан жери жок. Мен бир жаратканга сыйынам, анан элиме сыйынам. Эл турганда элди эмне деп коёт? Эчке ашка калбайт дейби? Иши кылса бир макал бар. Анын сыңарында өнөр адамдарын илгери деле эл багып келген. Азыр деле эл багып атат. Ал чыңырган эле чындык. Ошон үчүн өнөр адамдарын айтат элем кээде. Болор болбоско ыйлактай бербей, өзүнүн жанын багыш керек. Кудай касиет берди сага. Кудай көрөнгө берди. Төрдө жүрөсүм. Жол байлардын, бийлердин төрүндө жүргөн азаматтарды билебиз биз. Анан кичине парасатты жыйнап, этекчеңди тимирип, кымырып жаап, үйдө жатканда кичине ээн эркин кайра акыл эсти жыйнап, эс алганга дагы өзүбүздү кичине жумшап коюшубуз керек да. Мен өзүм ошондой кишимин. Саламат же азыр дагы бир жакшы сөзүңүздү, маектериңизди угуп отуруп жакшы бир нерсеге өзүм токтолуп калдым да. Мына өзгөчө ушул саясатчылар, аткаминерлер ушул өзүнүн бир кандайдыр бир идеяларына колдонбош керек деп айтып калдыңыз да. Деги эле сизге өз биринчи суроом ушул шайлоо учурунда көпчүлүк убакта билесиз, маданият кызматкерлерин аябай саясаттагылар өтө катуу колдонуп, өзгөчө ушул баягы үгүт иштерине катуу колдонушат да. Деги эле сиз бир партияны же болбосо бир кайсы бир талапкерди колдоп, бир эл алдына чыгып ырдаган күнүңүз болду беле жашооңузда? Жок, мен баягы кайсы жылы бир толкуп мына Ала Тоо площадында алачыктарды тигип алып элибиз бир жумача чындык издеди го. Ошондо бирөө жарым жетелеп эле мен үйгө барып чай ичкенден уяттым. Эл үчүн бардыңыз да, анын үчүн. Телевизорду карасаң эл чатырдын ичинде отурат. Анан уят экен ай, барып ушуларга жок дегенде бир жакшылыкты кошо тилешип ырдап келейин деп кыргыз жерин ырдап коюп балекетке калып мен 3.5 жыл ссылкада жүрдүм го, айланайын. Ай, айланайындар. Мен көрбөгөн балек калган жок. Ошо жерде болгону мен айттым. Чын эле эл акыйкат издеп атат. Жакшылык болсунчу, элге бир жакшы бийлик, саясат жүрсүнчү, кыргыз жеринде бир керемет жашоо болсунчу деп эле кыргыз жерин созуп койдум да кетип калдым. Барсам эртеси менин жумуштан эми ошол мезгилдегилердин аттарын айтпай эле коеюн, алар да оокат кылайынчы, саламат кетип эле калчы деди. А эмне болду десем, тиги ак үйдөн звонок болуп жатат. Азыркы кыйын кыргыз элинин кырынан сын айтып турган азамат айтыптыр. Жана Саламат Садыкованын дегени жогот. Оппозицияга барып ырдады деп. Өзүңүз айткандай ал оппозицияда жүргөндүн жарымы түрмөгө да отуруп чыгышты. Кайра түрлүк партиясы менен азыр шайлоого аттанып атат. Алар мени тааныбайт деле азыр. Мен эл деген кишимин. Ошо жөн эле элге барып ырдап койдум. Мындай күндөрдү да башымдан кечирдим. 3.5 жылдан кийин келип туруп анан Кудай жалгап жана Отунбаева эжебиздин убагында 2010 жылы кайра мени кой бул кыз филармонияда жүрүш керек деп калыстыгы бар бир азаматтар анан кайра уяма кондуруп коюшту. Саламат эже, мынакей сиздин бүгүн маегиңизди көрүп отуруп, сиз баарлашуубуздун ортосунда бир нерсени сездим. Сиздин сатылбаган адам экениңизди, анан өзүңүздүн жеке пикириңиз бар. Эч качан бир кайсы жерге барып ырдайсызбы, кайсы жерде болосузбу, бирок ошол убакта дагы өзүңүздүн ой пикириңизди, өзүңүздүн идеяларыңызды ордуна кое алган адам экениңизди байкай алдым да. Биздин мынакей убактыбыз дагы аягына чыгып калды. Акырында сизге бир эркин микрофон берели, элге кайрылууңуз болсо бир жакшы сөздөрүңүздү арнап алсаңыз. Эми элибизден канча жолу ийилип, миң айлансак аздык кылат. Кыргыз деген элибиздин тамыры көктөй берсин. Кыргыз деген элибиздин ошондой бир көөдөнүбүздөгү ак жаркын бир тилеген Алла Тааладан тилегендерибиз жерде басып жүргөн Кудайдан кийинки Кудай аркандарга ыйман берсин. Элим деген бир ушундай бир элине чын күйгөн бир азаматтар келсин. Менин элдин ичинде мен да ошону күтүп жүрөм. Качан бир ак көгүбүздү, жанагы жаманыбызды жашырып, жакшылыгыбызды ашырган, кемтигибизди толтурган, кадырыбызды зор кылган ошондой бир
бийликтегилерди көрүп биз мактана турган бир заман келсе экен деп ошону тилейм айланай. Рахмат, саламат же. Биздин 7-чи каналдын эшиги сиз үчүн дайыма ачык. Сиздин ырларыңыз биздин эфирде дайыма жаңырып турат. Андан сырткары дагы биз менен алыстап кетпей, убактыңыз болуп калганда ушинтип телекөрүүчүлөр менен келип баарлашып туруңуз. 7-чи каналга жыйынтыктаган сөзүмдү айткым келип турат. Ушул учурда сен айткандай мага дагы бир ой келди. Жетинин бири кызыр колдосун айланайындар. Жана башыңарда жүргөн Алтынбек деген азаматым, ал өзүн өзү адам кылып бутка тургузган азамат. Убагында жана КТР деген каналдан жаркырап чыгып, аякта дагы электен өтүп, сындан өтүп, сынбай жыгылган сайын ордуна тура билген азаматтардан. Акылмандар айтыптыр, 6 жолу жыгылсаң, 7-чи жолда ордуңан туруп кет деп. Ошол жыгылган киши баатыр болот экен. Ал биз зымпыйып жана кымпыйып, оозуна насыбай салып, кабинетинен үңкүйүп чыкпай отургандар ал элдин уулу эмес. Элдин уулу, элдин азаматы деп мына силерди айтат. Аман болгула айланайындар. Өршүңөр жайык болуп, эл менен бирге ооматыңар төөңөрдөн Алатоодой бийик болуп турсун. Чоң рахмат, саламат эже. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер түз эфирдеги COVID-19 илдетинин оң жана терс жактары көрсөтүүсүн көрдүңүздөр. Бүгүнкү түз эфирибиздин коногу Кыргыз Республикасынын эл артисти, Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлыктын ээси. Эми бул кишинин сыйлыктарын санай берсек, сан жетпейт. Биздин кошуна өлкөлөрдүн дагы эмгек сиңирген наамдарын алып койгон, мындайча айтканда тирүү легенда эжебиз Саламат Садыкова болду. Ал эми түз эфирди мен Азамат Абдиев алып бардым. Кайрадан амандыкта эфирден көрүшөлү.